Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 13-сентябрь 2020-жыл, саат 9 болду. Бүгүн биз сиздерге мал базардагы жалпы уйлардын, малдардын баасын айтып беребиз. Андыктан биздин каналга жазыла элек болсоңуз, подписаться кнопкасын басып, жазылып коюңуз. Биз базардын ичинен жолугабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер сиздер бул жака кайсы маршрутка менен келүүнү билбей аткан болсоңуздар, бул 340 А дегенге чыгасыздар. Ушул мал базардын оозуна чейин алып келет. Уй канчалык, таксыр? 60 000. Сиздикичи? Бул дагы 60 000. Ушул сан 55 000 сомго сатылыптыр. Торпогу чоң, торпогу ургачы. Укам, сан үйдү канча деп атасың баасын? Мына экөөнү. 70 кеми бар деп атам. 70 кеми бар. Мына канчанчы торпогу? Биринчи. Биринчи? Биринчи туңгуч экен. Торпогу чоң. Торпогу ургач экен, а? Ака, санды канча деп атасыз? Баасын айтып коюңузчу. 75. Мына канчанчы торпогу? Биринчи. Биринчи. 7 литр сүт чыгат экен дейт. Торпогу ургач экен, а? 3-4 литр сүтү барбы? 5 литр сүт берет дейт. Биринчи туңгуч. Ака, мал жайлоодон келдиби? Жайлоодон. Мына канчанчы туңгуч торпогу? Алтынчы. Алтынчы? Карыган уй экен да. Канча деп атасыз баасын, ака? Карыган эмес, орто эле. Орто. Канча деп атасыз? 70. 70 000. Канча, бир 10 литрге жакын сүт береби? Алтынчы туңгуч болсо. Сүтү азбы? 6 литр сүт берет. Торпогу эркек ургачыбы? Эркек. Торпогу эркек экен. Ака, сан уйдун баасын айтып коесузбу, канча деп атасыз? 70 000. Мына канчанчы торпогу? Туңгуч. Канчанчы туңгуч мынау? Канчанчысы ошол? Үчүнчү. Торпогу ургач экен, а? Канча литр сүт берет? Канча литр сүт берет? Досум, канча деп атасың уйду? Сан уйду. Сан уйду? 75. 75 000. Мына канчанчы туңгуч? Бешинчи. Асылын көрөйүн деп буга. Канча литр сүт берет? 8. 8 литр. Торпогу эркек ургачыбы? Эркек. Торпогу эркек. Ооба, кунажынын баасын айтып коюңузчу, канча деп атасыз? 45 деп. 45 000. Кысырбы? Таксыр, кара кунажынын баасы канча? Кунажынын 45. Наркыча? Бул деле 45. Сиздики ака, канча деп атасыз кунажындан? 47? 48? 48 000 кеми бар дейт. Ушул кунажынды 55 000 кеми бар дейт. Экөөнүн тууган экен, бирок баласы жок, торпогу жок экен. Ака, кысыр уйду канча деп атасыз баасын? Сиздикиби? Канча деп атасыз? 55, а? Ака, кара кунажын канча деп атасыз баасын? Мынаны биринчини. 50 000 деп атам. 50 000. Наркы кичинесичи? 45 000. 45 000. Канчанын тууган мынау торпок? Төрттү. Досум, мына үч кунажындарды канча деп атасың? Баасы бирдейби? Мынау биринчиси турган канча? 42 кеми бар. 42 кеми бар. Мынау ортодогу карачы? Бул 55 кеми бар. 55 кеми бар. Жаш чоңбу? Жок. Бул биринчи туңгуч. Семиз. Бооз да бул. Наркычы сары? 50 кеми бар. 50 кеми бар. Үчөөнүн тең торпогу жок. Мына эки сары туй элекпи же болбосо торпогу жокпу? Булар эми неме да, бунун торпогун ажыратып алып калган. Калды. Эмесин сатып берейин деп. Кайсы канал? Боозбу, аба? Канча деп атасыз баасын? 42 000. 42 000. Буга чейин канча унтуган, аба? Беш алты. 5-6 миң. Ушул буту колу узун бийик мал 80 миңге сатылыптыр. Торпогу жаш, 1 айлык. Буга канча болду, ака? 75 000? 65 000. Таксыр, мына буканын баасын айтып коюңузчу. 130 000 сом дейт. Буканын баасы канча деп атасың, досум? 65. 65. Кеми бар? Канчага сурашты? Ушул бука 70 000 сомго сатылды. Таксыр, мына буканы канча деп атасыз? 75 000. Канча жашар? Бир жарым, эки? Таксыр, канча деп атасыз баасын? 70 000. Бунун баасын канча дейсиз, таксыр? 60 кеми бар. 60 кеми бар. 8-9 айлык. Досум, мынанын баасы канча айтып коесуңбу? 60 000. 1 жаш боло элек, а? Же болуп калдыбы? Ака, букаңыздын баасын айтып коесузбу, канча деп атасыз? Баасы? 55. 55 000. Баба, торпокторду канчадан деп атасыз? 55тен деп. 55тен. Ушул порода бука 90 000 сомго сатылыптыр, 200 сом кем. 89 800 сомго. Канча дейсиз? 58. Сегиз жарымга коюп берем дейт. Ана мына мактанган козуларды алып келейин. Сегиз жарымга коюп берем дейт. Ай, анда, анда. Анда. Жетте мен деле алам мындай. 7500 сомдон сатылды ушулар. Алып кел, алып кел. Адам болду. Жети жарымдан. Козулар окшойт, а? Ушул кочкорлорду тандаганың он бир жарым дейт. Тандап он бир жарым кеми бар дейт. 12 000 кеми барбы? Мыналчы? Бар. Бул деле. Ака, канча деп атасыз мына кочкорлорду? 11 000ден. Мына ушул багылган кочкорлор окшойт, а? Жемделгенби? Канча мынау үчөө? 40 000ден. Үчөөнүн баасы, жашы бирдей, а? Мынау биринчиси 6 тиш. Мынау экөө 4 тиштен. Мына ушул биринчи турган кочкорду 25 000 дейт. 4 тиш экен. Мынау караны 2 тиш экен, 20 000 дейт. Мына козулар канчадан деп атасыз? Баалары? Жети жарымдан. Ушул торпок 35 000 сомго сатылыптыр. Ушул торпок 35 500 сомго сатылды. Ушул 45 000 сомго алынды. 88 000 болуптур ушул сабан. Таксыр, тайды канча деп атасыз? 35 000. Ками барбы? Канча сурашты? Баба, тайды канча деп атасыз? Тайды канча деп атасыз? 30да. 30 000. Экөө тең. Ака, тайды канча деп атасыз? 30, ками бар. 5 айлык уургачы тай. Ака, тайыңыздын баасы канча? 28. 28 000. Эркек ургачыбы? Канча айлык? 6 айлык. 6 айлык ургачы тай. 28 000. Канчага сурашты, аба? 26. Бербедиңизби? 16 кишини. Ушул тай 53кө сатылды. 53кө. 53 000ге. Баасы канча деди эле өзү башта? 60 деди. 60 деди эле, 53кө сатылды. Өзүң тап. Казыбеков Ильяс 50. Тайдын баасы канча, досум? 25 000. Күзгү тай. Эркек ургачыбы? Эркек. Укам, кара тайды канча деп атасың баасын? 25 000. Бая канчага сурашты? 21ге. 21ге. Будан чоң тайды 25 деп турат да, ошондо айырмасы эмне болот бунун? Бул сыны күчтүү да. Сыны күчтүү. Миллион да, болжокто миллион. Ушул калта тайдын баасы 90 000 дейт. 1,5 жашар. Канчага сурашты, досум? 70ке. Бербедиң. 70ке сураса канча дедиң? Аз бошошто. Аба, тайларыңыздын баасын айтып коесузбу? Канча деп атасыз? 30. Бардыгы бирдей баадабы? 30 000 сомдон тайлар. Ушул тайдын баасы канча? 45 000ге берип берем. 45 000ге берем дейт. Бул кандай? Быштыбы, кунанбы, кулунбу? Келте тай. Келте тай эркек. 35 000ге берип.